Эмне деш керек? Дагы, дагы, дагы. Эме, уктап калбайсызбы азыр? Жок, уктабайсыз, биз көрүп көрдүк. Мен үчөөнү жуттум болуш керек, калп айтпасам. Кандай кыласыз? Кайра чапталып калдык а. Эки жака ачып алсаңыз акырын учунан. О, эми болчудай. Кыргызстан обондору жашоо керемет. Восток болуп кетти го. Самир Атабеков бүгүн бизде конокто. Азыркы учурда келиңиз, эми угармандарыбыз үчүн бир жандуу үн менен. Тиги Азот түгөнсүн да эле. Азотду түгөтөлү биринчи аягына чейин. Макул, макул. Же кала берсинби? Азыр ырдалбай калбайсызбы? А, мейлиңиз анда, келиңиз. Жандуу үн менен азыр кереметке бир чың. Азотуңар аябай шумдук экен. Балалыкка бир кайрып келди бизде. Абдан жакшы. Азыр болсо кайсыл ырды ырдайбыз, Мирбек байке? Эфирден тышкары. Азыр мен бир ыр жаттап аткам, эски ыр аябай. Ушуларга азыр ушуну үйрөнүп атам. Үйрөнө электе ырдап коеюн. Үйрөнгөндөн кийин дагы угасыздар. Буюрса. Атка бир гана салсаң, атка бир гана салган, эй, дилдейсиң, ачылган кызыл гүлдөйсүң. Бир күн оору, бир күн соң, эй, ялынкан азабыңды тартсам билбейсиң, ай, билбейсиң. Бетегелим майданыма, пейлиңе жакшы жайдарым, көлөкөлүм майданыңа. Ай, алынкан көн эле жакшың жайдарым, ай, жайдарым.